Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн 6 октябрь 2020 жыл, Бишкек, Ала Тоо аянты. Азыр жаңы эле Садыр Жапаров келип, бул жака элди таркалып кетүүгө чакырды. Өздөрүнүн позиция, эмне, мындан ары эмне кылаарын айтты. Азыр Легендадан, анан Арашан, Максымдан элдерге суусундуктар таркатылууда, андан сырткары тазалык иштери жүргүзүлүүдө. Волонтерлор, ыктыярчылар тазалык иштерин жүргүзүп жатат. Биякта эмне сөз болуп атат, азыр көрөбүз. Жаштар баарыбыз биригип атабыз. Чоң казат. Туруш керек баарыбыз, турабыз баарыбыз. Давайте ошол максатта биригели. Ошол азыр деген мындай болуп атат да: эски партиялар менен жаңы партиялардын деген тиреши болуп атат. Биз айтып атабыз, эскилердин бирөөсү да болбосун деп. Партия деген түшүнүк жок болсунчу, элде биримдик болгулачы. Болот азыр деген мынакей, Жогорку Кеңеш жок, президент кайда экенин билбейбиз, өкмөт качып кетти, бирөө жок. Мына өкмөт азыр бек, эч ким жок, иштеген жок. Азыр ошону чечип атабыз. Руководитель? Нету никого, нету. Укук коргоо кандай болот азыр, кол сузуу кандай болот, чек араны кандай кылабыз азыр, ошонун баарын азыр барып ГКНБга айтып келдик. Чек ара бекитилди. Азыр бүт уруулардын баары качып кетпес үчүн баардыгы да буйрук берип, бирөөнү да чыгарбайсыңар, банктерден акча кетпесин деп буйрук берилди. Ошентип азыр деген баардыгын колго алып атабыз. Азыр эң негизги максат бул деген мародерлукту деген алдын алып калыш керек. Азыр деген мына талап Болбойт эч кандай провокаторлор эле кылбаса, биз кылбайбыз. Талкалоо болбосун. Ошон үчүн баарыбыз ушундай татынакай революция кылып койдук, эми татынакай аягына чейин чыгып коюшубуз керек болот. Биздин бүт эл көрүп атат. Мына балдар менен өкмөттөн атайын келдим ушул жака. Балдар айтты, бияка келип айтып коюңуз ушу сөзүңүздү. Мына азыр мен Курсан Асанов менен сүйлөшүп келдим МВДден. Дружинник болом десеңер, давайте МВДга барып, списогуна кирип, жардам берем дегендер болсо. Ошентип азыр өзүбүз бири бирибизге жардам берип, анткени милициялардын жарымысы каякта экенин ал өздөрү таппай жүрүшөт. Өздөрү таппай жүрүшөт. Максат аба, сыймыкты деген чаап салышты эле айтышпадыбы? Жок, сыймык нормально. Нормально. Улуттук. Максат. Ошон үчүн, туугандар, самое главное азыр деген биз тынчтыкты орнотушубуз керек. Азыр ким айтып кетти, Садыр айткан, эч кандай партияларды айтпай эле. Ооба, партия. Все хорошо. Партиялык чындыгы Кыргызстанды бөлдү, э? Хорошо, аны колдой. Эми самый главный максат, мен канча айтып жүрөм, экөөбүз канчадан бери таанышпыз, э? Коррупционерлерди талкалаш керек. Кармаш керек, биттириш керек. Коррупционерлер боюнча люстрация, тазалай турган списокду түзөбүз. Вот, кара вот, вот. Тизмени түзөбүз. Анан силерге, элге алып чыгып беребиз. Өзүңөр да айтышыңар керек, могу ууру, могу бийликке келбеш керек, депутат. Эй, жигит, жана үч партиядан тизмедегилерди полный алгыла. Жазгыла ошентип бизге. Ошо тизмедегилерди полный бийликке да, айлык да барбасын. Ошентип таза бийликти алып беребиз. Таза жаңы жаш балдарды алып келишибиз керек болот. Эй, жигит, Кыздарды дагы. Э, жашпы, картаңбы, таза болсун, адилеттүү болсун, патриот болсун, чынчыл болсун. Эй, жигит, Максат, эй, макта, эй, силер билгесиңерби же? Эй, жигит, Мынакей, эй, жигит. Митингди беш партия уюшуп чыкканбыз. Жалаң жаштар. Эскилер качып сүйлөт бизден. Эч ким таппай атабыз. Ким менен сүйлөшүп, кандай кылабыз? Самое главное, границаны жаап койгула. Ооба, граница жабылсын. Максат, Конституционный совет. Курсан Асанов келсе. Мени да киргизип койгула, элди аттан, элди аттан. Туурабы? Жайладым да кой. Бирок брат, келбейсиң, алып кетпейсиң. Кимге чай, ай? Чай, бияка келиңиздер, очередь. Чай ар жакка өткүлө, ар жакка. Бияка келиңиздер чайга. Так, чай ичесиңерби? Эжеке, давайте. Сюда бросайте. Пакет. Так, артыбыздан жыйнап кетейин. Мусорный пакет алгыла. Мусор калбасын. Алыңыздар. Эффективдүү каммастыра турган эч ким албай жатат. А? Салам алейкум.